Он адр вон че маселе улатат. Не изгошел маселе жөнде сүйлөшүүлөр, ошол жөнде көрсөтүүлөр болуатат. Как с вами обращались? Ну, я хочу сказать, очень корректно и очень вежливо. Я за то, что как обращаются здесь в ГКНБ и как в полиции, как ведется сам допрос в очень вежливой форме, я благодарен руководителям следственной группы и следователям благодарен. Он адр дагы сиздин сөзүңүздү чагымчылыкта жатат деп айтыласыз ба? Он адр моюнча эми мен өзүмдү оюм айттым, мен дагы да айтып кетким келет. Он адр боюнча мен бардык сүйлөгөн сөзүм элди бириктирүү жөнүндө гана сөз болгон, башкаларда эч кандай ой болгон эмес. Дагы эле күбө катары өтүп атасызбы? Азыр я прохожу как свидетель, да, как свидетель. Кандай түшүндүрсө болот бул жерде? Шектүү ким болуп атат? Это согласно нового уголовного кодекса, оказывается, такие нормы есть. Бул Кыргызстан да. Чего я могу сказать? Бул Кыргызстан. Кыргызстан келдим. Эми болсо бардык жанагы ачылган иштердин, уголовный иштер ачылгандардын баарына мен мыйзамдуу түрдө жооп берип, мен ишенем, мыйзамдуу түрдө бардык иштер жабылат деп ойлойм, Кудай берсе. Менин күнөөм жок. Кайра чакыруу болду го? Пятница, 5-чи күнү саат 3-тө. Анда кайсы жерге жүйө боюнча чакыртасыз? Анда келгенде айтабыз деди, келгенде көрөбүз го кандай болот. Экинчи токтотулуп турган жанагы бийликти күч менен басып алууга аракет кылган деген иш азыр кайсы стадияда? Ошол неме боюнча да, ошол жана он адыр боюнча эле болуп атат да. Ошол он адырдын негизинде эми бийликке күч менен басып алуу нерсе дегенде ар бир кадамдар болуш керек, чакырыктар болуш керек. Ар эч кадамдар, эч чакырыктар жок да, эч. Өзүңөр толугу менен көрсөңөр болот, ал интернетте баардыгы жазылып тур. Толугу менен видеону көрүптүр. Өзүңөр да мына урматтуу жалпыга маалымдуу каражаттардын өкүлдөрү, өзүңөр да вывод чыгарсаңар болот ошол жерде. Элдин баары түшүнүп турбайбы? Эч жакта эле болосузбу, эч жака чыкпайсызбы? Мен эми эртең ФИМ полицияга чакырып атса, жума күнү бул жака УКМКга чакырып атса, мен кайка чыкмак элем, ушул жерде эле болом. Чет өлкөгө чыкпай туруп мындай чектөөлөр киргизилген жок. Мындай чектөөлөр жок. Андай чектөөлөр жок. Алмазбек Атамбаев буга чейин Апрель телеканалына берген маегинде Сооронбай Жээнбеков менен сизге ошо он адардагы сөзүңүз боюнча козголгон иш боюнча сүйлөшкөм, ошол эле Абди Сегизбаев менен сүйлөшүп болгон деп айтты да. Сиз ушул сүйлөшүүлөрдөн кабарыңыз барбы эле деп уктуңуз беле буга чейин? Менде андай кабарым жок.